Нааразычылыкка чогулгандар Ноокат районунун Өсөр айылынын тургундары. Кырк кол дарыясынын эки жээгинде жашаган айыл эли сел коркунучунда калышкан. Тактап айтканда дарыянын турак үйлөргө жакын жеринен Шагыл казыла баштаган. Эгер ушундай эле Шагыл менен бизнес кылам десе Шагыл таш менен. Мына адырларда Шагылдар өтө көп. Бемир ал жерлер бар. Ошерден кылбай эми мен ошо дарыянын эл жашап аткан дарыянын боюндагы жээкке келип ошолорду казып атат. Күнүндө 50-60 машина КАМАЗ машина Шагылдар кетип атат. Эл өтө нааразы. Акимчилик барса акимчилик мен уруксат бергем деп айтыптыр. Өмүрлөрүнө коркунуч жаралганын айтып, айыл өкмөт район акимине кайрылышкан. Жергиликтүү бийлик жетекчилери болсо, Шагыл казууга лицензия бар, салык төлөп мамлекетке пайда алып келүүдө деген жоопту беришкен. Экскаватор түштү, экскаватор түшкөндөн кийин уже 4-5 сааттан келе суу бул жака болуп калды да. Мен деле түшүнгөн жокмун. А бул жер катып калган жерде уже катмарынан бузулуп атат да мындай жеткандачы. Эми кооптуу да мына өзүңөр көрүп атасыңар туурабы? 5 метр 6 метр үйгө калды. Шагылдар казылып баштаганына 3-4 күн болгон. Ушул аралыкта эле суунун мугу бурулуп дарыяны жээктеп агып калган. Сел коркунучунун алды 5 метрден 20 метрге чейин турак үйлөргө жакындап келген. Бул элдин мүлкү, бир адамдын кызыкчылыгы кереги жок бизге. Эл керек болсо биз любой жерге оорабыз, алдырбайбыз буну. Кереги жок. И тем более булар ар жерде оюп кеткенде бомба түшкөндөй кылып туруп, оюп кеткенден селдин суунун угу бузулат экенде нарко өзгөрүп атат, берке өзгөрүп атат дагы. Ишенбесеңер дамбаларга карап көрүңөр, уже дамбаны чукуй баштады тагынчы. Кимге зыян, кимге пайда? Мамлекетибиз, президентибиз, премьерибиз элге болсун, элге болсун, эл жакшы жашасын, элди көтөрмөлөйт атат. Булар наоборот болбойт атат бизге. Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы да аталган дарыядан жыл сайын ири көлөмдөгү сел ташкыны өтөөрүн тастыктады. Муктаждыктан миллиондогон каражаттар жумшалып, чекесине сел тосмолор курулган. Быйылкы жылы тосмолордун бүтпөй калган бөлүгүн улантып курушмакчы болгон. Департамент мониторингтин адистери бар, ошолордун негизинде өз корутундуларын берген. Кооптуу деп жээктеги жеке жарандардын турак үйлөрүнө, огороддоруна жана башка жерлерине анан мына көпүрөнүн негизги жол көпүрөнүн бузулуп кетүү коркунучу дагы бар. Биздин өзгөчө кырдаалдар министрлик тарабынан 2014-2015 жылдары мына суунун агымынан оң жакты карай 600 метрден ашык тама курулган, өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек. Анан сол жактагындагы 650 метр дамба куруу пландаштырылган. Ал эми Шагыл казып жаткан өндүрүү жоопкерчилиги чектелген коому тиешелүү тараптардан уруксаат кагаз алып иш баштаганын билдирди. Алар Шагылдарды казып алып, калган таштарды эки жээкке үймөктөп таштайбыз. Суунун нугун дарыянын ортосуна буруп жатканын жүйө келтирет. Албетте сел коркунучун жоюуга чоң салым болот деген пикирде. 30 гектарга лицензия бар, бар жогу бар. Ошо мына көпүрө, чоң көпүрөдөн жогорусу 14 километр, 16 километр, ылдый 14 километр. Анан өткөндө 25 майда чогулуш болгон. Мынерде элдер келип чогулушуп согласен болуп айыл башчы келди, айыл өкмөт келди. Шагыл төпүрө турган болду. Айылдыктар коргоп колдоп берген дегенине мен көп деле ишенбейм. Мисалы үчүн биз ушул айылда жашайбыз, бизге эч кандай кабар келген жок. Ушундай чогулуш болот, келгиле, катышкыла деп белгисиз эле адамдар бар. Мисалы үчүн ошол эгер протоколдо болсо фамилияларын текшерип көрүш керек. Жергиликтүү бийлик жетекчилери да ишкерликти колдоого алышкан. Мамлекетке салык төлөп жатканын бетке карманат. Жолдорго Шагыл төгүп, айылдагы муктаждарга жардам берүүгө милдеттендиргенбиз дешет. Көйгөйдү жеринде чагылдырып жүргөнүбүздө мамлекеттик экотех инспекция кызматы арыздын негизинде текшерүүгө келишти. Биринчи кароонун жыйынтыгында эле мыйзамсыз иштин учу көрүнө баштады. Мамлекеттик геология агенттиги трассада жайгашкан көпүрөнүн дал түбүн казууга да лицензия бере берген. Аталган көпүрө Ош Баткен облустарын бириктирген авто жолдогу күнү түнү унаалар тынбай өтүп турган маанилүү жол. Мындан улам компаниянын иши убактылуу токтотулду. Азыр лицензиясынын координаттары турат. Ал цифровой координаттар болот. Ошо координаттар боюнча биз өлчөп тактайбыз. Көпүрөдөн канча метрден, канча километрден булардын лицензиясы берилген. Если ошол мыйзам сакталбай калса, биз Казгеологияга сунуш берип, лицензиясын жокко чыгарганга укугубуз бар. Жөнөтүлөт. Асты жагында эле ошондой эле расстоянияда сакталыш керек мыйзам чегиндечи.
Эске сала кетсек, Кыркол дарыясынан шагыл казууну көздөгөндөр буга чейин да катталып келген. Коркунучта калган айыл элинин ызы чуусунан кийин иштер токтотулган болчу. Ал арада азырга чейин мыйзамсыз шагыл казып колго түшкөндөр да байма-бай катталып келет. Топтолгон элдин нааразычылыгынан кийин мамлекеттик экотек инспекция кызматы келип, бул жерде териштирүү жана текшерүү иштерин жүргүздү. Азыркы учурда иш баштаган компаниянын техникалары сыртка чыгарылып жатат. Бир жумага созулган текшерүүдөн кийин анык жыйынтык берилет. Акыркы чекитти мамлекеттик экотек инспекция кызматы коймокчу. Же болбосо бул жерде иш кадимкидей уланат же мыйзамсыз болуп иштер токтотулат. Роза Ахматчан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ноокат району.